Кийинки жаңы топтомдогу астроганос тоже короткий модельде экен. Мынакей, караңыздар, прям тыпыйган, прям капкара, прям черный бриллиант десек дагы болот, прям чисто капкара черный экен, кулпурган прям астраган. Мынакей, моделин караңыздар, кыска. Бул өзүнчө башкача модель экен, өзүнчө прям красивый такой. Замоктору, мына фурнитуралары прям красивый экен. Анан тонкий такой жумшак кожадан ремени бар экен. Мынакей, карасаңыздар, сонун экен. Могу чөнтөктөрү, мынакей, глубокий, сонун чөнтөктөрү бар экен. Жеңи болсо узун, жакасы болсо норка, стойка, воротник. Кааласаңыздар, муну монтип туруп чечип туруп, кыздар, мынакей, могу замогун сыдырып койсоңуздар, тоже сонун болуп калат экен, кыздар. Ушинтип коет да шашылганда. Мына, кааласаңыздар, мынакей, полностью норка. Воротникти көрдүңүздөрбү? Полностью жарымына чейин сыдырып туруп, биягын ачып койсоңуздар болот экен. Кааласаңыздар, до конца көтөрүп койсоңуздар болот экен. Сонун экен. Шым менен, юбка менен, платьялар менен, любой нерсени, образдар менен жараша турган сонун модель экен. Размери 46дан 50гө чейин, 44төнбү, 44төн 50гө чейин экен. Мен 48ин кийип турам, кыздар. И баасы болсо 53 000 сом экен. Караңыздар, жарашыгы дагы сонун экен. Любой нерселер менен кийип алсаңыздар, мага жакты. Черный цветти жакшы көрөм, кыздар. Мына, могу жерге чейин замогун сыдырып туруп ачып койсоңуздар, өзүнчө образ. Короче, молодит, молодит. Менден кичирээк кийген айымдарга дагы сонун жарашат экен, мынакей. Ошон үчүн 44төн башталат экен, молодежка сыяктуу экен. Алабыз, кыздар, скрин кылабыз, бронь кылабыз, алып калганга жетишебиз. Бир эледен эле, бир эле сериядан экен.